Аллах Таала менен Муса пайгамбардын сүйлөшүүсү. Аль-Мугира бин Шуба радиаллаху анху Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин кабарлайт. Bir жолу Муса алейхиссалам Раббисинен минтип сурады. Бейиштиктердин кимиси эң ылдыйкы даражаны ээлейт. Аллах Таала айтты: бейиштиктердин баары бейишке киргизилгенден кийин элдин эң аягында бейишке келген адам анын эң ылдыйкы даражасын ээлейт. Жана ага минтип айтылат: кир бейишке. Ошондо ал адам айтат: о жан эгем, бейиштеги орундардын баарын адамдар ээлеп алышыптыр. Ала турган сыйлыктарын алда качан алып алышкан. Эми мен анын кайсыл жерине кирейин? Ага Аллах тарабынан минтип айтылат: сага жердеги эң чоң падышалардын бирөөсүнүн падышалыгындай зор падышалык жасап берсем, ошого сен каниет кыласыңбы? Ал айтат: каниет кыламын, о Раббим. Ошондо Аллах Таала айтат: анда ошол падышага берилгенчелик нерселердин бардыгы сага берилди. Анан дагы ошончолук, анан дагы ошончолук, анан дагы ошончолук, анан дагы ошончолук. Ошентип Аллах Таала 5-чи жолу кайталаганда тигил адам кубанычтуу кыйкырып жиберет: мага жетет, о Раббим. Ошондо Аллах Таала айтат: булар сага тартууланды. Эми буларга кошумча катары дагы ошончолук падышачылыктан 10ду белек кылдым. Мындан сырткары мен сага сенин напсиң каалаган нерселердин бардыгын жана көзүңдү кубантуучу нерселердин бүткүл баарын тартууладым. Ошондо тигил адам абдан кубангандан дагы кыйкырып жиберет: мага жетет, о Раббим. Муса сурады: о Раббим, алардын арасынан кимиси эң жогорку даражаны ээлейт? Ошондо Аллах Таала минтип жооп берди: алар мен өзүм тандап, өз колум менен ардактаган адамдар. Мен аны купуя сыр кылып жашырып койгонмун. Аны бир дагы көз көргөн эмес, бир дагы кулак уккан эмес жана бир дагы адамдын жүрөгү аны эч качан элестете албайт. Муслим. Абу Хурайра радиаллаху анху Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин кабарлайт: Муса алейхиссалам пайгамбардын өзүнүн ою боюнча анын өзүнө гана мүнөздүү сыпат болгон 6 касиет тууралуу жана өзүнө жакпаган 7-чи сыпат тууралуу Раббиси Аллахтан сурады. Ошондо ал Муса Аллахтан минтип сураган: о Раббим, сенин пенделериңдин ичинен ким сенден көбүрөөк коркот? Ошондо Аллах ага айтат: мени тынымсыз зикир кылган жана мени эч качан унутпаган кулум. Муса сурайт: сенин пенделериңдин ичинен ким накта акыйкат жолдо жүрөт деп эсептелет? Аллах айтат: ким менин насыяттарыма толук моюн сунган болсо, ошол. Муса сурайт: сенин пенделериңдин ичинен кимиси эң чынчылы болуп саналат? Алган илимине ар качан канаттанбас абалда болуп, ишенимдүү устазды жана ислами илимди тынымсыз издөө менен алек болгон адам. Муса алейхиссалам дагы сурайт: сенин пенделериңдин ичинен кимиси эң асыл зат, инсан болуп эсептелет? Аллах Таала айтат: өзүнө зулумдук кылган адамдан өч алууга кимди мүмкүнчүлүгү болуп туруп кечирип койсо, ошол адам. Муса сурайт: сенин пенделериңдин ичинен ким абдан бай инсан болуп эсептелет? Аллах Таала айтат: Аллах тарабынан өзүнө берилген нерселерге ыраазы болуп, мага шүгүр кылган пендем. Муса сурайт: сенин пенделериңдин ичинен ким эң кедейи болуп саналат? Аллах Таала айтат: Аллах тарабынан өзүнө берилген нерселерге наразы болуп, мага шүгүр кылбастан адамдардан суранып, тиленип жүргөн адам. Кул пенде. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыз мындай деген мааниде хадис айткан: чыныгы байлык материалдык байлык эмес, чыныгы байлык руханий байлык, башкача айтканда ислами илим. Ошондуктан Аллах кимге жакшылык кааласа, ага руханий байлыкты тартуулайт. Ал эми кимге жамандыкты кааласа, анын жакыр экендигин элге көрсөтүп коет. Бул баян пайгамбарлардын тарых аталыштагы китептен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Ихро медиа каналыбызга катталыңыздар.